Карачы, бүгүн канча жолу осурдуң? 20 жол. Уй. Сен мага окшогон осурак турбайсыңбы? Сен канча жол осурдуң? Мен бир күндө бир 250-300дү согом. Зор экен. Азыр ооба, осурактын уяты жок. Азыр битте осуруп койчу экен, битте кое берчи, тарк этип карап көрөйүн. Кой бер. Жок. Эй, сен стримерсиң, үйрөнбөйсүң. Тамаша күлдүрүп, ха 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 ха. Мына тишти көрдүңбү, мына? Отуруп. Чайнап ташайт, э. Ха? Тишти көрдүңбү, тиш. Сени чайнап ташайт, тиш. Мени чайнаба, сен мени чайнап бер, сен ал кыздарды чайнай бер, мени чайнап, менен мага тишиң өтпөйт, мен менен 80ге чыгып алдым. Мен 80ге чыгып калгам, карып калгам. Каяга мени чайнайсың? Тишиң, мен этим о казанга салса, казанда эм пышпайт. Мен этим чарым болуп, чарым жейсиң. Андан көрө сен о кыздар бар го, сонун сулуу сулуу кыздар бар го, мына болуп койгон аппак. Ошолордун санын же, мен эчтекеми жебе. Сен Врачка апам апарганда, врач айтат эле, апама сурайт эле: осурдубу, осурбадыбы деп. Жок дегенде, анда көчүктү мындай самындап самындап, колду тыгып туруп осуртат эле бизди. Аны тобо кылдым. Осурак десең эле, ой, уяты жок экен. Кандай осурбайсың сен? Эми мындай. О, Талай 1910. Турсунай, Турсунай, кебетең сенин кулпунай, көздөн учтуң жоголуп, Американын курсундай, сүйлөгөнүң бал, сүйгөнүң Талайга чал. Дединсаң жок болсо, Талай чалганда ал дейт. Туура. Азаматсың, азаматсың. Азаматсың. Эң туура. Азыр бир даярданып турчу, Таалай 1910 деп дагы бир куплет ырдачы, ыйлагым келип толкунданып атам, доскем. Жүрөгүмө тийип атат, жүрөгүмө тийип атат. Алтын сөз, мындай сөздөрдү мен менен акындар дагы айта алган эмес. Талантыңа таазим, доскем. Айтканың болсун. Эми Талай деген биякта жалаң эле сүйүүлөргө окшоп атпайбы Талайдычы? Сүйүү жөнүндө эле ырдай бер, Таалай 1910 деп эле баштай бер, доскем. Бул сүйүү сага аманат десем, ал кийин сага кандайча мага арнап атап жүрбөсүн, эй. Жандарым. О, Талайым десем, мен кыздарды мактап ырдагандай болуп калам да, андай болуп калат, ал эркек. Эй, жакшы боло берет, ал мактоого ылайыктуу бала. Таалай 1910. Махабат, бул сүйүү сага аманат. Миллион доллар болду, болду азыр. Сүйүүнү деле кошо берейин арасына, э? Сүйүүнү деле кошо бер, досум. Болду, эмне деп аттың ошо, Талай 1910, Таалай э? 1910, ы? Талай 1910, сүйүү гүлү махабат, бул сүйүү сага аманат, учурбастан кармап ал, учса келбес кайталап. Талай 1910, жандарым, жакшынакай калдарым, жактырып мен тандадым, жандарым, жандарым, капкара болот чачтарым дейт. Анан Туура. Учурбастан макул бол, өзүм билем калганын, бир көргөндө жактырганмын, ашыгым, эмне мынча жакшы көрөм, сасыгым дейт. Ага сүйүү кирип кетти бул темачы. Э, доске, четко. Талай 1910, гүлүм, тунук сүйүм, бир болсо экен ар бир күнүң дейт. Азаматсың. Талай түшүнбөй калдым мен, сатпайт казактарга депчи. Кыздар ырдагандай элечи. Дарылбек, фамилиясы Алекенов. Кыргызымдын көк жалы, кыргызымдын шумкары, ал ким десең, ал Зарылбек, чыпалак баатырым, көк жалым, менин доскем. Мен бул ырларды баягы жазыш деле кыйын экен да, досум, мен мындай жигит миң кылымда бир жаралат. Кыргызымдын баатыры, көк жалы, шумкары. Карап турсаң, ажар ачык, маңдайы жаңы, жарык, прическасы өзүнө жарашкан, чачтары кара, каштары кыймач, көздөрү жайнаган. Ал ким десең, ал Зарылбек баатыр. Эй, мен ушунча мээнет кылып жазган ырды, досум, мен кичине мындай колдоп, кичине кол чаап укпайсыңбы, досум? Бирок аягы куюлуп атпайбы, сен окшоштурган менен аягың куюлуп да сен. Кандай куюлбайт? Куюлуп атпайбы, уйкашып атпайбы, досум. Сен ырга маани берсең, досум, мен 6 күн, 6 түн укпой ушул ырды жаздым, досум. Катуу даярданып да, мен ушу түшүңө киргем го түндө, ушуну ырдап кетейин деп. Түшүмө кирип, 6 күн, 6 түн ысытмалап, кордо ичип чыктым, досум. Мына эми эле чай ичип атам мына. Анан отуруп алып, калемди алып жаздым сага, ырды жаздым, досум. Бирок эмнеге башка жырткычтар сага окшоп, сен өнөрүндө көп киши барктабайт? Байкасаң, тиктокерде жиндилер жүрбөйбү сага окшопчу. Эмне, алар сен жөнүндө жазбайт мени мактап? Эмнеге мындай фанат эмес да, мындай түрктарымды мактап өнөрүмдү? Эмнеге сен башкачасың ошондо, ыя? Билбейм, мен сага мен гана фанат болдум, досум. Мен гана ушу сенин талантыңды баалап, сыйлап, досум. Зарылбегим, Зарылбегим, 2010-жылы чыпалагын учу менен тегирмендин ташын бир уруп экиге бөлүп койгон.